Раушан Жээнбеков камакка алынды. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Раушан Жээнбеков кармалды. Бул тууралуу ички иштер министринин басма сөз кызматынан билдиришти. Учурда ички иштер министринин тергөө кызматы Койташтагы окуя боюнча эки берени менен сотко чейинки өндүрүш ишин иликтеп жатат. Алар жазык кодексинин 244-беренеси барымтага алуу жана 264-беренеси массалык башаламандыкты уюштуруу. 12 декабрь күнү жогоруда кылмыш иштерин жасоого шектелип Равшан Жээнбеков кармалды. Учурда Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайында киргизилди. Президент Матраимов тууралуу бул аягына чыгат. Президент Сооронбай Жээнбеков кече 12 декабрда Бириккен Араб Эмираттарында жашаган кыргызстандыктар менен жолукту. Жолугушууда учурдагы актуалдуу маселелер көтөрүлдү. Президент Жээнбеков иликтөө жүргүзгөн журналисттерди Кыргызстанга келип документтерин өткөрүп берүүгө чакырып, коопсуздугуна кепилдик берерин билдирди. Керек болсо мен да кепилдик берем, келип фактысы болсо берсин деген президент укук коргоо сот органдарында бурмалоо болбой турганын белгиледи. Бул аягына чыгат, чыдап тургула. Ошол далилдерди алып келип берсин органдарга. Чындыктын артында биз турабыз, чындык болот, деди президент. Суроо бергендердин бири Чолпон Абдрахманова журналисттик иликтөө ашкерелеген. Райымбек Матраимовдун декларациясында көрсөтүлбөгөн Дубайдагы мүлкү боюнча кандай чара көрүлөрүнө кызыкты. Мен да азаттыкты угуп алып тапшырма берип атам. Мына текшергиле азаттыктан чыкты, деп деди Жээнбеков. Жошев, мени аскер прокуратурасы эмнеге чакырып жатканы белгисиз. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин адвокаты Замир Жошев ага аскер прокуратурасынан чакыруу келгенин азаттыкка кабарлады. Чакыруу 13 декабрь саат 17:00 белгиленген, бирок Жошев чакырууда макамы белгисиз болгондуктан суракка барбай турганын билдирди. Кайсы маселе кайсы иш боюнча чакырып жатканы түшүнүксүз. Ал жерде мындай жазып коюптур: сизге тиешелүү суроолор боюнча, деп. Эми мага көп нерсе тиешелүү да, мен барбайм, бул чакыруу жарабайт. Кандай болгон күндө да мен коргоп жаткан жарандар боюнча маалымат бере албайм. Азырынча аскер прокуратурасынан маалымат алууга мүмкүнчүлүк боло элек. Замир Жошев Кыргызстандагы соттолуп жаткан бир нече саясатчынын жактоочусу катары белгилүү. УКМК. Пара доолаган соттун кызматкери кармалды. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет тараткан маалыматка ылайык, опузалап пара алууга шектүү катары жогорку сотко караштуу соттук департаменттин башкармалыгынын башчысынын орун басары кармалды. Атайын кызмат тараткан маалыматта шектүү ишкана жетекчисинен соттордун биринин административдик имаратын ремонт кылуудагы тендерде утуу маселесин оңунан чечип бериш үчүн 3 миллион сом өлчөмүндө пара алган. Ал бул үчүн соттук департаменттин кызматкери менен алдын ала сүйлөшүп алган, деп жазылат. 11 декабрында ыкчам тергөө иштеринин жүрүшүндө шектүү кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Азыркы убакта сотко чейинки өндүрүш жүрүп жатат. Балдарын атаңды чакыр деп айоосуз сабаган келиндин ким экени белгилүү болду. Видеодо энеси айоосуз сабап жаткан балдардын туугандары менен социалдык кызматкерлер жана милиция иштеп жатат. Бул тууралуу эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинен билдиришти. Эске салсак, интернетке энеси 3-4 жаштагы баланы жана 5 жаштагы кызды таяктап жаткан видеосу тарап, кийин милиция ал келинди издей баштаган. Видеодо аял бөбөктөрдү коркутуп, атаңды чакыр, апам уруп атат, кел деп айт, деп айткан. Туугандары менен сүйлөшүү иштери Ош облусунун Өзгөн районунда жүргүзүлүп жатат. Балдардын 30 жаштагы энеси быйылкы жылдын 8 ноябрында Россияга кеткен деп айтылууда. Азыр бул маалымат дагы такталып жатат, деп айтылат билдирүүдө. Спутник агенттигинин жергиликтүү кабарчысына Өзгөн район Төрткөл айыл өкмөтүнүн өкүлү видеодо аял ушул айылдын тургуну экенин айтып берген. Ал 2 уул, 1 кыздын энеси. Жолдошу көп жылдан бери Москвада мигрант катары иштеп келет. Ал 2 баласын алып жакында Москва шаарына жолдошу кеткендиги айтылды. Андыктан видео Москва шаарында таратылышы мүмкүн, деп божомолдонууда. Баары сотто айтылат. Журналисттердин удаа-удаа берилген суроолоруна Матраимовдун жактоочусу бир жооп менен чектелди. Бүгүн 13 декабрда мамлекеттик бажы кызматынын башчысынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун жактоочусу Татьяна Карыжинская маалымат жыйын өткөрдү. Журналисттер жана укук коргоочулар удаа-удаа бир топ суроолорду узатышты. Журналисттердин иликтөөсүнөн кийин Матраимовдорго кандай моралдык зыян келтирилди, дешти массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү. Буга жактоочу моралдык зыян тарткан
жаңын силерге кантип сүрөттөп берем. Банкага көз жашын топтоп алып келип көрсөтөмбү деген жообун узатты. Андан соң журналисттер Матраимовдун Дубайдагы мүлкү тууралуу суроо беришип, мунун анык-анык эместигин тактоону сурашты. Баары сотто айтылат, деди жактоочу. Журналисттер жана укук коргоочулар бир катар ыңгайсыз суроолорду узатышып, бирок баары сотто айтылат деген жоопту угушту. Жасалма номер чуусу камерадан тартылган сүрөттү жарыялагандар жазаланды. Ички иштер министрлиги Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автоунаага жасалма номер тагып алып жүргөн айдоочунун сүрөтүн жарыялагандарды таап, алар иштен алынды. Бул тууралуу министрликтин маалымат кызматы билдирди. Буга чейин социалдык тармактарда Коопсуз шаар долбоорунун камераларына 01KG578AST номери тагылган 5 автоунаанын сүрөтү тарап кеткен. Алардын бирин айдап бараткан киши мамлекеттик каттоо кызматынын төрагасы Алмаз Мамбетов болушу ыктымалдыгын жазып чыгышкан. Өз кезегинде Мамбетов тараган сүрөткө эч кандай тиешеси жок экенин билдирген. Кийин ЖККБ жасалма номер тагылган автоунааны 22 жаштагы жигит айдап баратканын айтып, аны кармаган ички иликтөө кызматынын өкүлдөрү жарыяланган маалыматтар жана машиналардын фотоколлажын иликтешкен. Алар Коопсуз шаар долбоорунун мониторинг борборунда маалымат менен иштөөдө эреже бузулганын аныкташкан. Кызматтык маалыматтарды башка максатта колдонгон үчүн мониторинг борборунун операторлары АА менен КК кызматынан алынган. Ошондой эле кол алдындагы кишилерди тийиштүү түрдө көзөмөлдөгөн үчүн аталган борбордо жетекчилик кызматта иштеген 4 киши дисциплинардык жазага тартылган. Кылмыш жаза кодексинин 320-беренеси боюнча сотко чейинки тергөө амалдары жүрүп жатат. Момбеков кой таштагы окуяга анын атын кошуп койгон мамлекеттик комиссияга нааразы болду. Жогорку кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков кой таштагы окуяларды иликтеген мамлекеттик комиссия эмне үчүн анын атын материалга кошуп койгонуна таң калып нааразычылыгын билдирди. Жогорку кеңеш жалпы жыйында 7-8 августта кой ташта болгон окуяларды иликтеген мамлекеттик комиссиянын корутундусун карады. Момбеков өз сөзүндө 2005 жылдагы революцияга катышканын, керек болсо анын башындагылардын бири болгонун айтты. Талас облустук администрациясын басып алып, адамдарды барымтага алгам. 2010 жылдагы революциянын башында болбосом дагы арасында болгом. Бирок кой таштагы коогалаңда болгон эмесмин. Мени бул коогалаңга кошуп койгон экенсиңер. Мен кой ташты колдогон да эмесмин, ал жакта болгон да эмесмин, деди ал. Депутат Атамбаевка эмес, акыйкатка болуша турганын айтып, Ирина Карамушкина менен Асель Кодуранова үнсүз макулдук берди деген мүнөздөмөнү түшүндүрүп берүүнү талап кылды. Мамлекеттик комиссиянын башчысы депутат Тынчтык Шайназаров Карамушкина менен Кодуранова өзүнүн кыймыл аракети жана сүйлөгөн сөздөрү менен Атамбаевди колдогонун көрсөткөнүн айтты. Бул жерде жалпыга маалымдоо каражаттары башка булактардан жана тергөө органдарынан алынган маалымат менен корутунду жарыяланды, деди Шайназаров. Момбеков мамлекеттик комиссиянын корутундусу калыстыктан алыс болуп калганын белгиледи. Убакыт келет, ушул комиссиянын үстүнөн иликтеген комиссия болот. Корутунду калыс эмес, кыт тамгасы түшүп калып алыс болуптур. Курсан Асановго ордер эмес, орден бериш керек болчу. А силер ордер бере тургандарга орден бериптирсиңер. Ушул бу комиссиянын корутундусу ким ишенет ушундай корутундуга? Таяктын эки башы, ал эми адамдын бир эле башы болот да, жок дегенде күч түзүмдөрүнүн жетекчилерин жоопкерчилиги тууралуу жазып койбойсуңарбы? Ошончолук эркиңер болсо, деди депутат. Өз кезегинде мамлекеттик комиссиянын башчысы Шайназаров мамлекеттик комиссияга 20 мамлекеттик органдын өкүлдөрү кирип, бардык чечим добуш берүү менен кабыл алынганын айтты. Жакупова Матраимовдун арызы боюнча сот менен алдын ала сүйлөшүлгөн. Адилет укуктук клиникасынын башчысы экс-депутат Чолпон Жакупова 3 маалымат каражатына жана журналистке берилген доо жаналардын банктык эсептеринин камакка коюлушу сот менен алдын ала эле келишилген деп эсептейт. Бул тууралуу ал 13 декабрда журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып айтты. Анын маалыматына караганда Бишкектин Свердлов райондук сотунун судьясы Матраимовдордун жалпыга маалымдоо каражаттарына каршы арызын кароодо мыйзам бузган. Мыйзам боюнча арыз түшкөндөн кийин ал 5 күндүн ичинде автоматтык система аркылуу бөлүштүрүлүп, ишти кайсы судья карай тургандыгы аныкталат. Бирок судья Жылдыз Ибраева 5 күндүк мөөнөттү күтпөстөн 9 декабрда түшкөн арызды 10 декабрда караган. Жакупова судья ЖМКларга каршы арызды карап, алардын банктык эсебин камакка коюудан мурун ал канчалык негиздүү экенин баалашы керек болчу деп эсептейт.
Судья арызды ушундай тез жана кубануу менен караганда, юристтер муну чара судья ишти тосуп алды деп айтып коебуз. Демек бул ишти ким карайт жана кандай чечим кабыл алат алдын ала эле келишип алышкан. Экинчиден бул иште жоопкер тарап ушуга чейин соттон доо арыздын көчүрмөсүн ала элек. Банк эсептерин камакка коюлушу керек болсо сот качан болору тууралуу да маалымат бериле элек. Банктагы эсептери камакка коюлган аларга сот эмес банк кабарлаган. Ал эми бүгүнкү соттук отурум боюнча кабарды Бишкек шаардык сотунун басма сөз кызматы тараткан маалыматтан көрүштү. Соттук башаламандык болуп жатат. Чопон Жакыпова 3 медиага жана кабарчыга коюлган миллиондогон доону мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин бийлигинин акыркы жылдарында жалпыга маалымдоо каражаттарына салынган айыппулдар менен салыштырды. Бул окшош окуя. Шайлоо алдында саясий жана медиа айдыңды тазалоо иши жүрүп жатат. Алмазбек Шаршеновичтин убагында да ушундай эле болгон. Эсиңерде болсо, Занозага, мага Азаттыкка 24 кежи жана Кабай Карабековго акчалай доо коюлган. Мадумаров Жээнбековду колдогон Кыргызстан партиясы Атамбаевди деле колдогон. Буга чейин Кыргызстан партиясы 2020 жылдагы шайлоого катуу даярдыктарды көрүп жатканы жана алар азыркы бийликти колдоору тууралуу маалыматтар айтылган. Ал эми саясатчы Адахан Мадумаров азыр Жээнбековду колдогон Кыргызстан партиясы убагында Атамбаевди деле колдогон деген пикирин айтты. Колдомок түгүл ары карай томоолонуп кетсин. Ошол Кыргызстан партиясы биз Атамбаевди колдойбуз деп кыйкырып чыгышкан. Элдер аябай этият болушу керек деди саясатчы.